Базар Коргон районуна караштуу Базар Коргон айылындагы 35-10 ква кара үңкүр көмөкчү ордонунда электр энергияга болгон керектүүлөр жогорулагандыгына байланыштуу 6300 ква трансформатору Кытай өндүрүшүнөн чыгарылган жогорку кубаттуулуктагы 10 000 ква трансформаторго алмаштырылды. Муну менен бул айылда кыш мезгилинде кайталанчу көйгөйлөр жөнгө салынды. Орнотуу жумуштары бир күнгө созулду. Ушул эле көмөкчү ордондогу ВК-10 үлгүсүндөгү жандырып өчүрүүчү аппараттын Корея өндүрүшүнөн келген суусол тибиндеги 4 дана вакуумдук өчүрүп жандыруучу аппаратка алмаштырылды. Аталган кара үңкүр көмөкчү ордонундагы эски трансформатор Нокен районуна караштуу Ленин көмөкчү ордонундагы Т2 4000 ква трансформатордун ордуна коюлат. Бул жерде дагы кубаттуулук жогорулайт. Мындай билдирүүнү Жалал Абад Электро ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Азамат Мамазакиров айтты. Бул 2016 жылкы пландаштырган жумушубуздун бирөөсү. Бул ушул жерде мына Базар Коргон районунун кара үңкүр деген подстанция болот. Бул жерде 6300 кубаттуулуктуу трансформатор жылына кыш убагында кичине перегруз болуп чыккандыгынан ошо быйылкы жылга пландаштырдык эле. Ошону 6300 кубаттуулуктагы трансформаторду 10 000 кубаттуулуктуу трансформаторго бүгүн алмаштырып атабыз. Андан сырткары бул жерде отходящий фидерлердин вакуумдуу включательдерге бүгүнкү талапка жооп бере турган жаңы вакуумдуу включательдерге алмаштырганбыз. Бүт азыркы кезде. Жылдан жылга электр энергияны колдонгондордун саны арбыган сайын Союз малында орнотулган трансформаторлорго күч келип, алсызданат. Мындан улам тетиктерди жаңылоо зарылдыгы туулууда. Жергиликтүү тургундар үчүн суук түшкөндө башталган көйгөйдүн чечилиши район жетекчисин да кубантты. Бул жерден элдер, Базар Коргондун эли 3төн 1 бул жерден пайдаланат. 3 фидер чыккан. Мына ошол 90-92% менен нагрузка менен иштеп аткан трансформаторду мына бүгүн жаңы 2016 чыккан 10 000 кубаттуулугу бар трансформаторго алмаштырып атат. Бул өтө биздин районго керек болчу. Мен ойлойм, жылына ушундай алып 1-2 чоң трансформатор алмаштырган болсок, Базар Коргон районунун элине дагы жылуулук болот. Гүлзада Торобекова, Алымбек Равшанбек уулу, Сентябрь, Базар Коргон району.